Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 19 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Маадынын центрине жакын эле жерде жайгашкан Социализм деген айылынан сатыла турган 7 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз, анан, туугандар, суу, свет бар экен. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, Маадынын центрине жетпеген жерде сол тараптагы мына ушул Арзан деген маркетти билесиздер, могул жерде Арзан деген маркет бар экен. Ошол маркеттен өтүп эле солго буруласыздар. Солго бурулуп, түз жүрүп барсаңыздар, асфальт жол бүтөт. Асфальт жол бүткөн жерден Социализм айылы башталат, туугандар. Ошол айылга кирип, сол тараптагы төртүнчү көчөгө кирсеңиздер эле, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Жакын эле, туугандар. Мындан ары дальше кете турган болсоңуздар, Маадынын центри болуп калат. Көчөгө кирип, бул жака 100 метр эле жүрүп келгениңизде, мына ушул көчөнүн эле боюнда, оң тарапта мына ушул 7 соток тегиз жер участок сатылат, туугандар. Жакшы жери, жери тегиз, анан суу дагы, свет дагы бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, лайктан басып коюңуздар, анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сатылуучу жер участок издеп жүргөндөр. Маадынын центрине деле жакын. Анан, туугандар, мына караңыздар, үйлөрдүн саны өтө көп. Мына үйлөр толуп турат, туугандар, бул жакта. Чек арасы 7 соток. Мына үйдүн артында 1 метр место калтырган экен кошунасы. Ошол жерден башталат дагы, мына ташты көрүп атасыздарбы, ошол жер граница, ушул жерге чейин болуп калат көчө бою. Туурасы мындай түз кетет, туугандар. Мына ажылкананы көрүп атасыздарбы, ошонун эле тушу болуп калат, мындай болуп туруп, бери жагына карап эсептелет. 7 соток, туугандар. Узун турасы, билишимче, 20га 35 болот, билесиздер. Жери тегиз экен, келип кадимкидей үй салып, каалагандай кылып жашай бересиздер. Кызыл китеби бар, документи так. Анан, туугандар, 7 соток экен, ошол жерде дагы мага жаап атат. 5 же 6 болгон болсо, бир аз тар болуп калат үйдүн алды, билесиздер. А бул жерде 7 соток, кеңири. Кааласаңыздар, үй, мал сарай, каалаган нерсеңиздерди кеңири сала бересиздер. Условияларына келе турган болсок, свет бар, таза суу дагы бар. Мына көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн, суу кадимкидей бар, туугандар. Мына караңыздар, үйлөр көп бул жакта. Кийин келип көрүп кетесиздер. Мадынын центрине пешком деле чыгып барсаңыздар болот. Ош шаарына 25 мүнөттө кеңири жетип каласыздар. Мына бир айландырып көргөзүп коеюн. Көрүп атасыздар, а, үйлөр көп бул жакта. Так, эми сатылуучу ушул жер участоктун баасын айтайын: 1 600 000 сомго бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер. Жакшы кеми бар. Беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учур экен. Эч кандай ала берсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик. 1 600 000 сом, анан жакшы кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Ушундай сатылуучу жер участокто колдон чыгарбаңыздар. Суу, свет бар, Мадынын центрине жакын эле.